Миңдеген жылдар бою түрмөлөр адамдарды боштондугунан ажыратып, камакка алыш үчүн колдонулган эле. Ал жакта эң эле каардуу кылмышкерлерден баштап саясий куугунтуктан жапа чеккендерге чейин камалышкан. Кээ бир түрмөлөрдүн атагы ошол жакта камалып отурган белгилүү адамдардын артынан чыккан эле. Айрымдары өзүнүн кордукка салган катуу тартиби менен таанымал болсо, башкалары болсо ичинен өткүр качып чыгуулары менен белгилүү болгон эле. Бүгүн мен силерге тарыхтагы эң атагы чыккан түрмөлөр тууралуу айтып бермекчимин. Порт-Артур Австралиядагы Тасмания штатында жайгашкан мурдагы айыпталгандардын абагы. 1833 жылдан 1850 жылга чейин бул жай Британия жана Ирландиядагы эң эле кооптуу жана зөөкүр кылмышкерлерди камакка алган жана ошондой эле башка абактардагы эң жаңжал жана чатак абакчыларды өткөрүп берген жай болуп эсептелген. Бүгүнкү убакта Порт-Артурдун калдыктарынын арасында мурдакы ичиндеги жайгашкан көптөгөн бөлүмдөр дагы эле таанылуу бойдон калууда. Анын арасында абакка таандык жиндикананын жана түрмөдөгүлөрдүн өз колу менен салган чиркөөсү дагы сакталып калган. 1996 жылы Порт-Артурда Австралияда белгилүү эң эле кандуу ок атышуу болуп өткөн. Ошондо бир бейтааныш музейге кирип баратканда койнунан мылтык алып өтүп, ошол жайды көргөнү келген туристтерди аткылап, ичинен 35 адамды өлтүргөнгө жетишет. Элмин сарайы же ыйык Георгий сепили. Ганнадагы эң эле байыркы имараттардын бири бул Элмин сарайы. Бул сепил Гвинея булуңунда эң эле олуттуу порт катары жана эң эле ири трансатлантикалык кул сатып алуу соода борбору катары эсептелип келген эле. 15-кылымдын экинчи жарымында Португалия падышачылыгы Африка өлкөлөрү менен соода жүргүзүү мамилесин өнүктүргөн. Өзүнүн соода борборлорун коргоо максатында Португалия падышасы бир нече чептерди салууга буйрук берген. Сепил 1482 жылы азыркы Ганнанын батыш жээгинде тургузулган эле. Башында бул чакан эле чеп болуп курулган, бирок тез аранын ичинде эле бул эң эле ири борборлордун бирине айланган. 17-кылымдарда Батыш Африкадагы көпчүлүк соода борборлор кул соода ишин жүргүзүп келишкен. Ыйык Георгий сепили өз иретинде ошол кулдарды чогултуп камоочу жай катары кызмат кылган. Ал кулдарды Африка уру башчыларынан кездеме жана жылкыга алмашышкан эле. Кулдар сепилдин караңгы зындандарында кармалышып, ошол жээкке кемелер токтоп аларды алып кеткиче жарык көрбөй отурушкан эле. Кемелер аларды Бразилия жана Кариб өзөнүндөгү өлкөлөргө ташыган. 18-кылым ичинде бул зындандарда жылына 30 миңден ашык кулдар камалып өтчү эле. Гори аралы. Акыры барып Франция 1848 жылы кул сатып алуу соодасын токтоткон балга чейин да миңдеген кулдар Сенегалдагы Гори аралына кесип өтүшкөн эле. Бул сепил аралдагы толгон кулдарды камоочу түрмөлөрдүн бири гана болуп эсептелген. Бул жактагы кулдарды кемелер жаңы дүйнөгө алып баргыча убактылуу кармалып турушчу. Азыр анын ордуна тургузулган музейге жылына көптөгөн афро-америкалык улуттагы жарандар баш багып, өздөрүнүн түпкү тамырын изилдешип, ата тегинин элесине арнап сыйынып келишет. Ив сепили. Жер ортолук деңиздеги Ив аралында жайгашкан сепил Марсель шаарынан ары 4 чакырым аралыкта турган. Башында фортификациялык чеп катары курулган эле. Анын ичинде курал-жарак сактоочу кампа жайгашып, Марсельди деңиз тарабынан болгон чабуулдардан коргоочу форт катары салынган эле. Ал сепил Франциск биринчи падышасынын буйругу менен 1524-жылы курулуп баштаган. 16-кылымдын аягынан тартып, сепилде өтө кооптуу кылмышкерлерди камоочу жана кайтаруучу жай катарында колдонулуша башташат. Ошондон тартып форттун аты Ив сепили болуп калган эле. Анын зындандарында көптөгөн ар кандай саясий жана чыккынчы кылмышкерлер күн көрбөй өткөн. Анын ичинде гугеноттор, саясатчылар, Париж коммунасынын башчылары жана башка Франциянын коопсуздугуна шек жаратуучу инсандар камакка алынган. 1830 жылдан тартып Ив сепили расмий түрүндө түрмө болбой калган эле. Бирок 1871 жылы бул жака Париж коммунасынын башчылары камакка алынган. Алардын ичинде көтөрүлүш башчысы Гастон Кремье Ив аралында атууга кеткен эле. Ив сепили 200 жылдан артык түрмөнүн ролун аткарып, аяктагы кыйноо зомбулуктардын үлгүсү катары дүйнөгө таанымал болуп келген. Азыркы учурда ал жерде музей болуп калган. 1926 жылы ага архитектуралык эстелик наамы ыйгарылган. Шайтан аралы. 1852 жылы алгачкы жолу ачылган түзөтүүчү абагы Шайтан аралы атка ээ болуп, дүйнөдөгү эң атактуу түрмөлөрдүн бири болуп эсептелген. Ал өз ишин 94 жыл бою жүргүзүп келген эле.
Бул тарыхта аты калган түрмө көптөгөн саясий жана мыкаачы оңолбос кылмышкерлерди өзүнө кабыл алып келген. Түрмөнүн тегерек четинин баары Франция карамагындагы Гвиананын чытырман токойлоруна жана пиранья балыктарына толгон дарыяларга курчалган эле. Качуу мүмкүнчүлүгү такыр жок экенин түрмөнүн камактагылары жакшы билишкен эле. Айрымдардын аракеттери жок эсеге чыккандан кийин түшүнө башташкан. Ал тууралуу көптөгөн күбөлөрдүн автобиографиялык жазууларынан байкасак болот. Лондондогу Тауэр. Англиянын эң эле атактуу ажайып имараттарынын бири Лондондук Тауэр. 12-кылымдан тартып 20-кылымдын ортосуна чейин ал имарат түрмө болуп иштеген. Ошондон келип мунарага жөнөтүлдү деген эл оозундагы айтымыш түрмөгө камакка алынган деген маанини түшүндүрөт эле. Ал жерде камалган инсандардын арасында эң эле атактуулары бул сэр Томас Мор, Генрих 6 падышасы жана Генрих 8-нин аялдары Анна Болейн жана Кэтрин Говард болгон. Эл оозунан чыккан уламыштардын эң эле белгилүүсү бул Тауэрдин ичиндеги арбактардын жандары жөнүндөгү коркунучтуу окуялар. Ал тууралуу көптөгөн аңгемелер жана жомоктор айтылып келген. Анын ичинде Анна Болейндин арбагы жөнүндөгү аңгемелер көп айтылат. Бастилия. Бастилия бул Париштин батыш тарабынан Сан-Антуан аймагында 14-кылымдын аягында орнотулган чеп. 16 жана 17 кылымдар арасында акырындап кеңейип барып чыңдалып бекемдетилген. Людовик 15 падышасынын учурунда Бастилия бул түрмөгө айланып жаман атка конгон эле. Андагы зындандарда көбүнчөсү түбөлүккө отурушуп, ошол бойдон дайыны табылбай калган эле. Бастилия бул чындап айтканда падышанын жана анын жакындарынын оюна келгенде жасай турган аңкоочулуктун белгиси катары эсептелип калган эле. Анткени алар өздөрү каалаган адамды тештирүүсү же сот чечими жок эле дин же саясий кылмыш шылтоосу сыяктуу ар кандай болбогон бир ушактар менен айыптап чептин зындандарына бекитип салуунун бийлигин ээлеп алышкан эле. Күнөөсүз айыпталгандардын арасынан эң эле атактуулары легендардуу Темир Маска жана Вольтер болушкан эле. 1789-жылдын 14-июлунда гвардиячылар баш болуп, Сан-Антуан аймагынын куралчан кол өнөрчүлөрү жана Париштин тургундары менен биргеликте Бастилияга чабуул кылып курчап алышкан. Франция төңкөрүлүш маалында айтылып келген уламыштардын божомолу менен Бастилияда болуп өткөн чабуул ошол камактагылардын бошотуу максатында болуп өткөн эле. Чепти коргоочулар өз жанын аябай болгон күчү менен чабуулдарга каршылык көрсөтүшүп, чалгылашууну улантышкан эле. Этегинде Париж тургундарынын эрдигинин натыйжасында чепти акыры басып алышкан. Алькатрас. Кошмо Штаттардагы эң эле атактуу түрмөлөрдүн бири бул Алькатрас болуп эсептелет. Коопсуздугу боюнча эң жогорку жана камакчылардын шарттары боюнча эң төмөнкү даражадагы түрмөлөрдүн арасынан эң алгачкылардын бири болуп эсептелген эле. Бул абакта Аль Капоне жана Келе пулеметчик аттуу эң эле атагы чыккан кылмышкерлер отурушкан. Аскалуу аралда жайгашкан тегерегинин баары Сан-Франциско булуңунун муздак суулары менен курчалган Алькатрас чеби качканга шарт жок түрмө катары эсептелген эле. Алькатрастын тарыхында болгон 36 адам качуу аракетин жасаган. Анын ичинен 20сы кармалып, 6оосу качуу убагында атылып өлтүрүлүп, 2өсү чөгүп кеткен. Бирок 5 адам абактан качкандан кийин ошол бойдон дайынсыз жоголгон. Кээ биринин айтуусунда алар чөгүп кетишкен эле. Бирок кантсе дагы денелери эч жерде табылган эмес. Бүгүнкү күндө Алькатрас Сан-Францискодогу эң эле атактуу жерлердин бири катары туристтер үчүн белгилүү. I be